жария. Эстебес Турсун Алиевдин 90 жылдыгына карата эл акыны Аалы Туткучев жетектеген эл ырчысы Эстебес тобу. Эстекенин ыры болчу ынтымак аттуу жакчаңы программадагы концертин сунуштайт. Болушунча жыргап, бооруңузду тырмап, эс алып кетиңиздер. Билет баасы 500 сомдон 1000 сомго чейин. Башкача айтканда 10 кило сабиздин наркы 20, 21, 22, 23, 24 ноябрда 18:00 филармониядан жолугалы. Байланыш телефондору 0990 910008, 0703 910008.